Саламатсыңар, туугандар. Мына, мыраганын экинчи партиясы уже башталып келатат. Түшүмдүүлүгү менен түйүлүшүн көрүңүздөр. Бул экинчи түшүмү деп коет. Мына, мына ушундай байлайт, көрдүңөр. Бул биринчи түшүм болчу, азайып келатат. Мына, булар деле берип атат, кудайга шүгүр. Ошондо биз алып карасаң, эмеден баштап терилет, июлдун башынан баштап терилет. Мынакей, уже экинчи түшүм башталып келатат. Мынакей, мына, бою ушундай болот, сөңгөгү кызыл болот, мындай тикенеги жок болот. Мынакей, тикенеги жок, жылмакай. Бул былтыр себилген болчу, жаңы көчөттөрдү көбөйткөм. Ал эми могу жер болсо, быйылкы көчөттөр, и то берип атат, кудайга шүгүр. Мынакей, көчөт алам десеңер, кайрылсаңар болот. Мына, уже кээ бир жерин жеп коюп атабыз экинчи түшүмдүн. Мынакей, азыр сугат иштери жүрүп атат, арочный полив. Мынакей, ушундай, туугандар. Анан кээ бирөөлөр суроо берип атат, бул сепкен жылы береби деп. Ооба, сепкен жылы. Мына, могурекилер деле жазында себилген, мына, берип атат. Мынакей, эч коркпостон себиш керек. Мына, былтыркы стволдорун карабайсыңбы, мына, бергендерин. Ушундай шак илип байлайт. Мына, бул териле элек, бул уулумдуку болчу, териле элек. Мына, вообще териле элек, ушундай да. А мына, жазын түбүнөн чыккан монтип берип атат. Ошон үчүн бир жылда эки берет дегеним ушул, бир сезондо эки урожай алат дегендер. Мына, карабайсыңбы, шак илгенди. Бул былтыркы жазгы көчөттөр. Мына, көрдүңөрбү, ушундай байлайт. Мынакей, бул жазында түбүнөн чыккандар уже берип баштады монуку. Мынакей, ушундай чоң болот, товарный вид и жакшы, даамы да жакшы болот морайланыкы. Мынакей, байлаганын бойлору 2,5 метрге чейин болот байлагандар.